Саламат бул кадрлуу көрөрман эфирде Азаттык радиосунун Калектив Евразия телепрограммасынын кезектеги чыгарылышы. Бул берүүдө биз Евразия аймагында жана коңшу өлкөлөрдө болгон олуттуу кызыктуу окуялар жана адамдар жөнүндө баяндайбыз. Бүгүн берүүнү мен Айгерим Акылбекова барам, алдыдагы жарым сааттын мазмуну. Казакстанда референдумду талкуулаган жыйын жаңжал менен өттү. Таджикстандык мигрант Орусияда кулчулукка кабылганын айтып чыкты. Кирейли кечке фирмада чочколордун алдын тазалап чыгышын керек. 6-8 саат гана убакыт беришет. Алтынга тете тоо бурчак, ызгаарга карабай аны терип күн көргөн 6 айлыктар тууралуу да баяндайбыз. Это хороший заработок. Это выручает население. Бул абдан кирешелүү иш. Биз ушуну эле күн көрүп жатабыз. Быйыл түшүм абдан жакшы болду дешти. 11 ноябрда Казакстанда референдумду өткөрүү демилгеси көтөрүлгөн жыйын жаңжал менен коштолду. Коңшу өлкөдө жүздөгөн жаран референдумду өткөрүү өлкөдөгү шайлоо жана саясий партиялар тууралуу мыйзамдарга өзгөртүү киргизет деп эсептешет. Анын демилгечилери ушул жылы өткөн президенттик шайлоого байкоо жүргүзүп, андагы мыйзам бузууларды айтып чыгышкан. Өткөн аптада коңшу өлкөнүн эки чоң шаарында Ойгон Казакстан жарандык кыймылынын митингдери өткөн. Алар негизинен саясий системаны алмаштырып, суперпрезидент башкаруудан парламенттик башкарууга өтүүнү талап кылышкан. Азырынча активисттердин талабына казак бийлиги жооп бере элек. Толугураак кийинки сюжеттен көрүңүз. Нур-Султандагы референдумду демилгелеген чогулуш уруш талаш менен башталды. Чогулушка келгендердин бири кворум кереги жоктугун айтып, уюштуруучулардын жыйын эрежелерин сактоо тууралуу өтүнүчүнө кулак салбаганы үчүн ушинтип залдан чыгарылды. Референдумду өткөрүүнү көтөрүп чыккан демилгечи топ жана бул жыйынды уюштургандардын башында Казакстанда өткөн президенттик шайлоонун байкоочулары турат. Алар саясий партиялар тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушун коомдук талкууга чыгарууну каалашат. Парламенттик шайлоого партиялар тизмесинде эмес өз алдынча катышууга уруксат берүүгө жана партиянын өкүлдөрүнүн санын 40 миңден кыскартууну талап кылып жатышат. Бир коммунисттик партиянын карамагында өмүр сүрүп көрдүкпүн. Кандай жагдайга түшкөнүбүз билесиздер ғой. Сондуктан да биз эң жалпы прогресске жүрдүгөндө биз соңку кезде регресске барабыз. Бир партия болмайды. Бәсекелестік болуу керек міндетті түрде. Сондуктан да биздин ойубуз осы саясий партияга киргизген өзгөрүшүбүздө мүшөлүктүн санын азайтуу деп отурду. 2006 жылы киши колдоо болгон оппозиционер Алтынбек Сарсенбайдын бир тууганы, алматалык журналист Рысбек Сарсенбай референдум идеясын колдогондордун бири. Бирок айрым өзгөртүүлөр керектигин кошумчалады. 2000 жылы кабылданган заң бар. Казакстан Республикасынын туңкуш президенти Элбасы тууралуу заң. Мине осу заң бүгүнкү күнү мемлекетке да, коомго да үлкөн кедерги жасап отур. Токаев реформа жасагысы келет, саясий өзгөрүш жасагысы келет. Ауыз эки айтып жүр, ниети бар экенин билдирген болот. Бирок сонун бәрин иске асырбайтын осу заң. Нилтен дейсиз, нилтен дейтимиз бул президент бурунгу Назарбаев, ол бийликтен кеткен жок. Осу заңга сүйөнүп отур. Демилгеч топтун мүчөсү алматалык Акмарал Камбар кызы быйылкы жайдагы президенттик шайлоого байкоочу болгон. Ал социалдык тармактардагы референдум тууралуу айтылган сын пикирлерди жана мунун баары бийликтин тапшырмасы менен уюштурулуп жатат деген кептерди четке кагат. Бийликтин жоспары деп айтып жаткандар калай кандай ой менен айтатынын билмеймин. Өйткени бир айдан баштап Караганды каласына мисалы маалыметтер түшө баштады, прокуратурага чакырды, осылай кыспакка алып атыр, референдум деген болмайды, ол заң сыз деген акпараттар түстү. Аралдан келген делегация мүчөсү Бекнур Сыражанов да президенттик шайлоодо байкоочу болуп, андагы мыйзам бузууларга күбө болгонун билдирди. Сыражановтун айтымында жыйынды уюштуруу иштерине кеткен чыгым мүчөлөр өздөрү көтөргөнүн жана жыйынга келердин астында полиция суракка чакырганын айтып берди. Алар бизге эчтеңе берген жок, алар бизге айтты, өздөрүңүз келесиздер, өздөрүңүз кетесиздер. Биз силерге эч кандай көмөк көрсөтпөйбүз, өздөрүңүз белсенилигиңиз, мына өздөрүңүз тойга келген жоксуздар го, мисалы азаматтык парыздарыңыз деп соган келип атыр. Уюштуруучулар жыйындын жүрүшү тууралуу маалыматты жана ага катышкандардын так санын шайлоо комиссиясында каттоодон өткөрүүгө аракет кылып жатышат.
Комиссия демилгени каттоодон өткөргөндөн кийин уюштуруучулар 2000 адамдын колун топтошу керек. Мыйзам боюнча референдум өткөрүү чечимин президент кабылдайт. Байкоочулар азыркы президент Касым Токаевди шайлоо учурунда мыйзам бузуулар катталганын айтканы менен борбордук шайлоо комиссиясы мындай сындарды четке кагат. Казахстанда дээрлик 30 жылга жакын убакыттан бери эки референдум өткөн. Анын биринчисинде мурдагы өлкө башчы Нурсултан Назарбаевдин президенттик мөөнөтү узартылса, экинчиси конституцияга өзгөртүү киргизүү максатында өткөрүлгөн. Бир үз улантабыз, Тажикстандык Бегиджон Исмоилов Орусияда миграцияда жүрүп, кулчулукка кабылганын айтып чыкты. Исмоиловту белгисиз адамдар документин тартып алып, чочко фермасында иштөөгө мажбурлашкан. Кулчулуктан качып келген Исмоилов өлкөсүнө качып келип, эми иши үчүн акча төлөп берүүнү талап кылып чыкты. Ал эми аны Орусияга жиберген агенттик мигранттын сөзүн четке кагууда. Толугураак кийинки сюжеттен көрүңүз. Бегиджон Исмоилов эми Тажикстанда айдоочу болуп иштеп жатат. Ал Орусиядан бир апта мурда кайтып келген. Исмоиловдун айтымында аны Тажикстандан Орусияга жиберген агенттик 8 сааттык иш айына 500 доллар маяна убада кылган. Ошондой эле келишимде тамак аш жана медициналык камсыздоо акысыз экени көрсөтүлгөн. Бирок Орусияда иштеген 3 айда колуна тыйын алган эмес. Жумуш таап бергендер анын 3 айлыгы фирманын чыгымдары, учак билетине, документ даярдоого кеткен чыгымды жапканын айтышкан. Орусияда иштеп, же акчадан жок, же башкадан жок болгон мигрант акыры паспорту колуна тийгенде ал жерди таштап кетет. Кирели кечке фирмада чочколордун алдын тазалап чыгышың керек. 6-8 саат гана убакыт беришет. Эгер үлгүрбөсөң айыпка жыгыласың. Мага айлык акымды дагы деле которушкан жок. Ошондо тапкан акчамдын баары айып деп кармап калышабы? Бегиджон суткасына 13-16 саат иштечү. Ал кара терге түшүп иштеп жүргөндө жараатталган, бирок доктурга кайрылган эмес. Жумушчулардын бири бир буттап аңга түшүп кетти. Бутун катуу кокустатып алды. Биз ызычуу түшүп, жардам бергиле деп жетекчиликке айттык. Бирок алар жок дегенде дары-дармек да алып берип коюшкан жок. Айла жок, жаратына кебез коюп, чүпүрөк менен таңып койдук. Бир жумадан кийин гана аксап баса баштады. Тажикстандыктарды сыртка ишке жиберген агенттик Орусияда ишеничтүү гана жумуш берүүчүлөр менен иштешебиз деп анандырат. Алардын айтканына ишенсек, агенттик мигранттын учак билетин жана башка чыгымдарын биринчи айларда гана кармап алып, калган акчаны колуна тапшырат экен. Первый месяц, значит, высчитывается. Биринчи айда бардык транспорттук чыгымдар кармалат. Экинчи айда документтерге кеткен чыгымдардын акчасы алынат. Андан башка акча алынбайт. Ал эми кийинки айларда 3650 рубль өлчөмдө патент акысы алынат. Душанбек Рахметдин ушул эле чочко фермасына 8 адамды жиберген. Ал жакта 2 айдан бери менин туугандарым иштеп жатат. Жакында дагы инимди жиберип, анан өзүм барсамбы деп ойлоп жаткам. Иш өтө оор эмес, бирок тазалыкты такыр сакташпайт. Иш берген борбордун жетекчилиги Бегиджон алдын ала Орусиядагы иш шарттары менен таанышып чыкканын жөө келтиришет. Далил катары Орусияга жиберилген мурун мигрант менен болгон маекти көрсөтүшкөн. Ошондой эле борбор жумуш берүүчүлөр мыйзам бузбаганы аныкталганын кошумчалайт. Все эти беседы, которые мы проводим в Skype, Skype аркылуу жүргөн маектешүүнүн баары сакталып калат. Бул биринчиден, Орусиядагы жумуш берүүчүлөр мыйзам бузса, аларга талап коюуга негиз болот. Ошондо мигранттардын өздөрү менен ушул өңдүү маселелер жаралганда алып чыгабыз. Бул борбор жыл баштан бери Орусияга 80 жакын адамды ишке жиберген. Алардын айтымында иш издеп кайрылгандардын катары калың. Бирок орус тилин билген гана кардарлардын арызы каралып, Москва шаарына гана жиберишет. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'ta Кыргыз Азаттык үналгысы, Twitter'da Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Instagram'da Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Кадырман Гүрөрман, сиз Каректе Евразия телепрограммасын көрүп жатасыз. Тоолу Алтай Республикасы 3 өлкө менен чектеш жайгашкан. Түштүктөн Монголия жана Кытай, батыштан Казакстан менен чектеш турган өлкөнүн тургундары теңирге сыйынып, эне тилин сактоонун камын көрүп келишет. Кышкы ызгаарда тоодон тоурчак терип күн көргөн алтайлыктардын турмушу кийинки сюжетте. Алтай талааларында ноябрдын аягында калың кар түшүп, уюлгуган ызгаар шамал шаштыны кетирет. Бирок жергиликтүү тургундар ошол шамалды зарыгып күтүшөт экен.
Анткени ал карагайлардагы жыл бою илинип турган тобурчактарды күнүп түшүп, жергиликтүүлөрдүн ажатын ачат. Тобурчакты сатып кирише тапкан эл бир сезондо эле 100 000 рубльдан 1 миллион рубльга чейин акча таап коюшат. Бирок тобурчакты терип чогултуу түйшүгү оңой эмес. Кардын алды лай болуп, жол такыр билинчү эмес. Азыр аяз минтип жол салып койду. Бирок анда деле дөңгөлөктөр ташка же ылдыйышка кирип кетет. Можно и провалиться неплохо, можно на камень наскочить. Тобурчактын да түшүмү ар жылы ар кандай болот. Быйылкыдай мол түшүмдү алтайлыктар көптөн бери көрө элек болчу. Ушул тапта элдин баары жарышып теримге чыккан. Анын үстүнө быйылкы жогору баадагы элди кызыктырып, атаандаштыкты күчөтүп жатат. Тобурчак тергени келгендер жөө, атчан, айрымдары атайын жол тандабастарды минип алышкан. Бул жергиликтүүлөр үчүн бирден бир киреше булагы. Здесь в основном стоят местные бригады. Бул жерде көбүнчө жергиликтүүлөрдөн түзүлгөн топтор иштейт. Алар башка адамга жанга көткөрүшөт. Баалар ар кандай. Алар бир өзүнчө топ десек болот. Чынын айтканда кимдер экенин деле так билбейм. Ушундай шартта бул жакка келип жаңгак чогултабыз. Бик районунун борбору Шебалина айылында азыр 5000ге жакын адам жашайт. Айылда мектеп, стадион жана музей да бар. Акыркы күндөрү айыл эңсиреп, мындагы үйлөр кулпуланып, тургундардын көбү акча табуу үчүн тобурчак тергенге тоого чыгып кеткенин көрөсүң. Серафима Ижанкина райондун ардактуу тургуну жана эмгектин ардагери. Өмүр бою жергиликтүү мектепте тарых сабагынан мугалим болуп иштеген. Азыр эми пенсияга чыккан ардагер жергиликтүү музейди жетектейт. Это хороший заработок. Это выручает население. Бул абдан кирешелүү иш. Биз ушуну эле күн көрүп жатабыз. Быйыл түшүм абдан жакшы болду дешти. Айрымдар сентябрдан тарта чогултуп башташкан. Чогулган тобурчакты кымбат баада өткөрсө болот. Сезон учурунда жакшы иштегендер автоунаа же үй деле сатып алышат. Жумушчулардын баары иши барлары деле демалыш күндөрү токойго шашып кетишет. Анткени Алтайда акча баарына эле керек. Менин азыр саламаттыгым анча болбой жатат. Болбосо баарын таштап туруп мен да элмен кошо тобурчак чогултууга бармакмын. Я бы здесь сейчас все бросила и пошла собирать кедр, потому что дитя природы, видимо. Серафима Ежанкина ишинен жетишкендиктери үчүн ондогон сыйлык мактоо баракчаларына татыган. 78 жаштагы Ежанкина жыл сайын сезон маалында башкалар менен кошо тобурчак чогултууга барчу. Быйыл анын ордуна небереси кеткен экен. Внучка у меня сейчас на горе. Неберем ушул тапта тоого чыгып кетти. Жумушу жоктугунан башкалар менен тобурчак терүүгө туура келет. Буга чейин топтогон акчасына эски Нива сатып алган. Азыр эми аны менен жетүү кыйла жеңилдеди. Ал эми бул үй бүлө жаңы эле семин ашуусунан түшүптүр. 1700 метр бийиктиктеги ашууда да быйыл түшүм мол болгон. Азыр эми азык түлүгүн камдап алып кайрадан ашууга жол тарткан турушат. Тихий район, спокойный район. Вообще, как бы по минимуму. Жергиликтүү тургундардан тышкары токойдон ар кандай адамдарды көрөсүң. Орустар көп, кээде башка улуттар деле кездешет. Жалпы жондон алганда адамдар ич ара тил табышып иштейбиз. Ну, в основном нормальные ребята. Сергей достору менен жыл сайын токойго жумушчуларды алып барып иштетет. Алар бири-бирин бала кезден тааныйт. Башкысы бул жигиттердин тобурчак чогултууда тажрыйбасы мол. Ребята в основном лесом занимают. Тобурчак бул биздин башкы киреше булагыбыз эмес. Сезонго чейин ар бирибиз ар башка тармакта иштейбиз. Шаарда жашайбыз. Кыска мөөнөттү көп акча таап калуу максаты баарыбызды бириктирет. Данилов бул КамАЗды атайын тобурчак чогултууга сатып алган экен. Мына ушул жол тандабас тээ бийикке чейин жеткирген машине алардын ишиндеги алмашкыс жардамчысы.
Данилов та башка жумушчулардай сезон маалында ишинен убактылуу суранып токойго жөнөгөн. Быйылкы жылы ал топ бурчак сатып каржылык абалын оңдоп алууну көздөп келген. Бул топтогу ар бир жумушчунун өзүнө бөлүнгөн милдеттери бар. Иван айдоочу, анын колунда да эки жумушчу бар. Бул КамАЗ Мерседестен да жакшы. Анткени мында керек болсо жашасаң да болот. Анын үстүнө көлөмдүү, көп кап батыра аласың. Эгер жеңил унаага 10-15 кап жүктөлсө, буга 400 чейин батырса болот. Убакытты да, бензинди да үнөмдөйсүң. Анткени 10-15 кап үчүн кайра ушинтип жол жүргүн келбейт да. Сергей бригадада азык-түлүк, тамак аш, топтун түнөй турган жери үчүн жооп берет. Жумушчулар үчүн иштен кийин түнөгөнгө ыңгайлуу жай табуу да маанилүү. Эркектердин арасындагы аскер кийимчен жумушчу Роман. Мурдагы десант да башкалардай болуп, аскердик ишинен тыныгуу алып, тоо бурчак чогултууга келген. Кинтрадала своё, ну, люди собираются, всё едут, как бы ты узнаёшь, что всё там, там, там. Ар бир жылы ар кандай адамдарды жолуктурасың. Жаштары да бар, улуулары да бар. Арасында жаңы иш баштагандары же буга чейин тажрыйбасы бар, даярданып келгендерди да көрөсүң. Бир бригада эсимде, бир айда абдан ынтымактуу иштешкен. Эч кимиси кетем же чарчадым дебей, кечтүү көлөмдө бурчак чогултуп кечкен. Заныл там ничего не, как бы нормально, отлаженные ребята. Ты пойдёшь? Тоодо аба ырайы замат да өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан эң башкысы түн кире электе базага жетип барып, жайгашып калуу керек. Сейчас ползем в гору, ну а там дальше доберемся, где ну, массив кедра хороший. Азыр болушунча бийигирээк чыкканга аракет кылабыз. Жолдо катар тирелген карагайларды көрүп жатабыз. Элдин колу тиелек жактарга барыш керек. Бирок кантсе деле баардык тоо бурчакты калтырбай чогултуп кетүү мүмкүн эмес. В любом случае не обобьешь. КамАЗ жаман жолдун айынан улам бир аптасына ооп кайра оңолуп баратат. Тоо бурчак терүүдө коопсуздукка абдан көңүл буруу керек. Антпесе кырсык кашкабактын ортосунда. Становится стан, то есть и вокруг стана все убивается в районе. Азыр биз бара турган жер жергилүүлөргө карайт. Алар 1.5 километр радиус аймакта бизге иштеп турууга уруксат беришти. Это местных. Ветер нельзя ладить. Жаандан кийинче таңгамал дарака чыкканга болбойт. Сыгалак кулап кетишиң толкун. Шамал болуп жатканда деле ушундай эреже. Бир сааттан кийин биринчи тыныгууга токтоп, жумушчулар карагай башындагы тоо бурчакты жана мындагы телефон байланышты текшере башташты. Где ты связь, родненькая? Вот наши конкуренты. Мына биздин атаандаштардын кылган ушул. Ушинтип жарым-жартылай калтырып кетишет аркасы. Токойчулардын башка атаандаштары кадимки тыйынчышкандар. Болушунча алардан эрте чогултуу үчүн каптарын көтөргөн эркектер бат эле көздөн кайым болуп кетишти. Ну это тайга. Тут всякое бывает, но бул жерде эми ар кандай болушу мүмкүн. Болушунча өзүңө сак болушуң керек. Мисалы эгер айууну көрө турган болсоң, качпай кыйкырыш керек. Эгер кача турган болсо, сенин артыңан түшүшү мүмкүн. Баары бир андан качып кетүүгө мүмкүн эмес. Ылдамдыгы ал чуркаганда саатына 70 километрге чейин жетет. Бул баштапкы эле ылдамдык. В любом случае убежать шансов ноль. И кукуй гриня. Жырткыч карышкыр, түлкүлөр болсо бул жакта көчөдөгү кар албаган иттер дей эле жүрүшөт. Бригада аларды бир топ жолу алдынан жолуктурган. Токойдо жоголуп кетүү абдан оңой. Мындан улам кайтар жолду белгилеп коюу зарыл. Кээ бир учурда тоо бурчакка кызыгып адашып кеткендер да болот. Бул бала жергиликтүү айылдан болсо деле адашып кетиптир. Давно вроде. За час где-то прожил. А чё, стан? Стан потерял. Да куча в той же стране. Куча, вот, по главной дороге идёшь. А потом там, где-то вверх, да? Нет, получается. Право, станы стоят. Прямо даже. Ты откуда, с Топучи? Не, я ж больно. А ты откуда идёшь? Туда вверх? Я сверху вниз иду. Каптарын көтөрүп, бактардын арасынан чыга келген баланы бүгүн бул кишилердин тобу таап алды. Жумушчулар буурчак чогултуп жаткан малда Милан менен Данила ичкенге таза суу издеп, кечки тамак жасоого камдана башташты. Бүгүн балдар кечкиге шорпо асканы жатышат.
Да, надо вглубь заходить, здесь-то камни дорога шли. А мы на стоянке стояли. Мы вот здесь, наверное, стан был. Блин. Мелкая сушка. Крупная. Хорошая. Чоң эле экен, жакшыларын чогултуп турбуз. Күнүгө эми ушундай. Балдар эртең мененки тамагын ичип алып, токойго кирип кетишет. Чогулткан баштыгын базага таштап коюп, кайра киришет. Эртеден кечке кыскасы ушундай. Там местные, говорит, за свою территорию грызутся, как будто к ним огород. Жергилтүүлөр өзлөрүнүн аймагына келгенибизде, үйүндөгү короосуна кирип кеткенде ызычуу чыгарышат. Алар да түшүнсө болот. Алар ушу менен акча таап, иштеп жатса эле биз келип, алардын анын талашып баштадык да. Бул жерде сеники же меники деген жок. Баарыбыз биригип иштеп жатабыз. Токой абдан чоң. Баарына орун жетет. Тайга большая. Места 7 хватит. Бул үй бүлө эски Нивасы менен айылга түшүп баратышат. Айтмакчы, балким биз жанагы музейдин директору Серафима Ежанкинанын небересин жолуктуруп жүрбөйлү? Говорят, легкий труд, легкая нажива, но это все очень тяжело. Чынында бул жеңил иш эмес, аларды чогултуп салуу, анан ал каптарды көтөрүп жеткирүү түшүктүү иш. Бири чогулган каптарды жайгаштырып жатканда, дагы бири чатыр тигип түнкүгө даярдык көрүүдө. КамАЗдын ичинде мешке от жагылып, жылуу жерге баары топтолуп калышты. Бригадир Сергей бүгүн тоок шорпосун даярдап жатыптыр. Иштен кийин ысык тамак эртеңки күнгө кадимкидей күч берет. Казанга салып жаткан ашпозчу бизге каржы жагынан да кеп сала баштады. Цена вообще прыгает, всегда прыгает. Мен кол алдындагы жумушчуларга ар бир кабы үчүн 500 рубльдан берем. Кайра аларды шаарга 2000 рубльдан өткөрөм. Калган чыгымдардын баары менден кетет. Кээде 2-3 капты алдын сатып, анын акчасына тамак ашка азык түлүк сатып келебиз. Анан албетте тамеки көп алып келиш керек болот. В основном сигареты. По идее, всегда у нас как бы запас есть. Чуть-чуть подними прям головку. Кечкисин бары чогулуп тамак отуруштум. Что? Завтра день есть. Шикнул пластмассу. Он здесь пакет висел. Азыр эми жууркандарды даярдап, баары унаанын ичинде укташат. Күздүн ушул күндөрүндө Шибалин айылынын 95 жылдыгы белгиленип жатат. Майрамдык салтанатта тургундар улуттук кийимдерди кийип алып, аянтта чогулушат. Анда жайылган жарманкеде азык-түлүк сатып алып, көптөн бери көрө элек тааныштар менен коурашканга да шарт түзүлөт. Шапка, тайки, лиси, лапы. Бул алтайлыктардын улуттук баш кийими, түлкүнүн териси аялдар арасында абдан баланат. Ценится женщинам. Вера Подпаракова Алтайда төрөлүп чоңойгон. Шибалин ал үчүн мекени, бүткүл дүйнөсү. Ушул жерде эле жергиликтүү жигитке турмушка чыгып, ошол бойдон эч жака кетпей жашап калышкан. А мы алтайцы. Байлыкты чакырат деп айтылат. Биз алтайлыктар бугу, марал, суурларды эч качан өлтүрбөйбүз, алардын этин да жебейбиз. Только поджечь. Печь берем. О, дрова. Алтайлыктардын турак жайы кадимки жыгачтан жасалган чакан үйлөр. Азыр бул үйбүлөнүн үйү ээн уулу Эвага эле Борборго, кызы Санкт-Петербургка көчүп кетишкен. Айылда Вера күйөөсү менен жашап жатат. Балдарын сагынган эне үйдүн төрүндө илинген балдарынын киндигин карап турат. Айтмакчы, бул алтайлыктардын негизги салттарынын бири. Кыз баланыкын шуурлар менен кооздоп коебуз. Эркек балдардыкы болсо төрт бурчтук формасында болот. Мальчики квадратные. Вера күйөөсү менен айылдын башка тургундарында эле дары же пайдалуу чөптөрдү терүүгө токойго такай барып турат. Алтайлыктар үчүн андай чөптөр дары эле эмес, тамак ашка да кошулат. Бир түн ичинде эле Алтай токою ак боекко боелуп калыптыр. Ребят, ничего коротко, как ночь прошла. Замечательно. Түн тынч өттү, үшүгөн жокпуз.
Вы что, замерзли? Как в однокомнатной? Бир бөлмөлүү жылуулугу бар батирде жаткандай болдук. Кантип үчүмө келек ушундай шартта? Кардын жаашы тобурчак чогулткандар үчүн кошумча тоскоолдукту жаратышы мүмкүн. Жумушчулар үшүп, узакка чейин иштей албай калышат. Все готов. Курить бы еще. Ай себе. Че, Лех, как тапки? Нормально. Нормально? Жумушчулар болушунча кабат-кабат кийинип ишке киришишти. Юрий бригадада эң улуусу. Азыр мында ал эки уулу менен иштеп жатат. Алар да бөлөк жумушчулардай эле башка айылдан келишкен. Бул ишти жарнамадан көрүшкөн экен. Не, а под деревьями видно же. Карагайдын чокусундагы тобурчактар кар түшкөндө суу болуп жерге түшүп калыптыр. Биз азыр бирден эмес, дароо эки каптан чогулта алат экенбиз. Сапоги. О. Замерзли так-то руки. Башына. Бир аз үшүп калдык. Азыр эки балам менен жүрөм бул жакта. Бул жолу бригада менен келдик. Ага чейин өзүбүз келип, ушинтип эле чатыр тигип, чогултуп кеткен күндөр болгон. Темин ашуусунан өтүп эле жетип калчубуз. Эми кооптуу деп деле айта албайм. Адам абдан көп. Анын үстүнө дээрлик баарын тааныйм. Өзүм бул жака 20 жылдан бери келип турам. Сезондон тыш учурда Юрий курулуш тармагында иштейт. Токойдо иш башталган учурда ал да башкалардай ишинен суранып, бул жака балдары менен келе берет. Анын айтымында ондогон жумушчулары бар бригада менен иштөө кыйла жеңил. Бири мынтип Карагай түбүндө иштеп жатканда дагы бири түшкү тамакты жасоого киришти. Ну, я вот мен мурдагы жылы мисалы 2 апта ичинде 50 000 рубль тапкам. Кышкыга акча жетиштүү болгон ал жылы. Ещё там четверди девок. Бир сааттан кийин эле кийими суу болуп, каптарын моюнгаскан жумушчулар КАМАЗга топтолуп калышты. Юрийдин уулдарынын бири Андрей бул жактагылардын арасында эң шамдагайы. Дагы жакшы Андрейди алмаштыра турган кийими бар. Себеби анын суу болгон энеси бутуна кургак өтүк таппай жатат. Андрей тоо бурчактары түшө элек Карагайды таап ылдам чыгып баратат. А бирок кар бакты тоңдуруп, ага чыгып баратып сыйгалангандар болуп жатты. Бул иште шамдагайлык, бакка оңой жана бат чыгууга жөндөмдүү болгон жакшы. Анткени тоо бурчактын баары эле жерде даяр чачылып жатпайт. Слушай, не надоел тебе еще? Это же золото практически. Для местных. Бул иштен чарчай элек мен. Тоо бурчак бул жергиликтүүлөр үчүн алтынга тете. Биз ушундан акча, тагырагы нан таап жатабыз да. Ар бир жерде бурчактын даамы ар кандай. Мисалы, мунун сүт аралашкан даамы бар экен. Кээ бири аябай ачуу болот. Здесь оно прям молочное. Вкус такой обалденный. Бывает попадается, даже горчит. Аба ырайы да өзгөрүп суюй баштаганда токойдон биринен бири өтүп капкор болгон жумушчулар чыга башташты. Алар күн баткыча лагерге топтолуп калыш керек. Антпесе мындай суукта токойдо таңдап туруу мүмкүн эмес. Бригадирлер сууктан улам ылдыйкы айылга түшүп, жумушчуларга жылуу кийимдерин алып келгенге жөнөдү. Ал эми жумушчулар токойдо от жагып, КАМАЗын келишин күтүп отурушат. Иш берүүчүлөр алар топтогон тоо бурчакты сатып, ал акчага айылда суу болбогон кийимдерди сатып алышат. Аны алып кайра тоого жол тартыш керек. Жол боюнда бурчакты сатып алчулардан абдан көп. Кээде мында кезек пайда болуп калат. Бул жолу жергиликтүү ишкер Николай дароо тоо бурчактардын баарын сатып алды. Мындан ары биз үйүбүзгө кайттык. Кар түшүп суук болгонуна карабай, бул топ дагы бир нече апта тоо бурчак чогултуп, токойдо болушат. Ал эми биздин тааныштардан бурчак сатып алган Николай бизди айылга жеткирип берүүгө макул болду. Ал да бул жакта сезон маалында бурчак аркылуу жакшы акча тапкандардын бири. Бирок анын айтымында бурчак терүүнүн түмөн түшүгүнөн качып, аны тербегендер деле айылда көп. Дүйнө боюнча Орусия тоо бурчакты экспорттоодо биринчи орунду ээлейт. Аны көбүнчө Кытайга жиберишет. Кытайлыктар кымбат баада алгандыктан бул жактагы жергиликтүү ишкерлер да өз алдынча ал жакка жеткирүүнүн жолун таап алышкан.
Алтай Республикасында ири ишкана, мунай иштетүүчү завод же иш менен камсыздаган башка мекемелер дээрлик жок. Ошондуктан жумушсуздук маселесинде анын кооз жаратылышы жүздөгөн жылдардан бери тургундарын багып келатат. Мына ушул алтайлыктардын жашоосун чагылдырган тасма менен программабызды жыйынтыктайбыз. Сиз Азаттык радиосунун Коректей Евразия программасын көрдүңүз. Ушул жана башка берүүлөрүбүздү Азаттык чекит.org сайтыбыздан жана YouTube-дагы Азаттык медиа баракчабыздан көрүүгө чакырам. Аман болуңуздар.